Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 26-июнь 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген, шаарга караган Мамат айылынын аяк тарабынан сатыла турган 5 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Шаарга деле жакын. Мен турган жерге келиш үчүн сиздер Фуркаттын круговойунан Мадыны көздөй бул жака 6 километр түз жүрүп келгениңиздерде ушул жолдун оң тарабында мына жакта самсакана бар. Ошол самсакананын бет маңдайында Мамат айылы жайгашкан, туугандар. Шаардан 6 километр алыстыкта жайгашкан бул айыл, туугандар. Баарыңыздар эле билесиздер. Же болбосо 223 квартал деп коет. Мына жерде жазылып турат. Эң негизгиси, шаарга караган айыл. Шаарга деле бир 10 минутада жетип каласыздар. Ушул айылга кирип, түз жүрүп барсаңыздар, 127 маршрутканын акыркы аялдамасы бар. Ошол жерден солго бурулуп, анан оңго бурулуп, өйдө тарапка түз 1 километр чыгып барсаңыздар, ушул айылдын аяк тарабында сатыла турган жер участогубуз жайгашкан. А мындан ары дальше кете турган болсоңуздар, Мады, Баш Булак тарапка карап бет аласыздар. Мынакей, туугандар, мен көрсөткөн ушул көчө менен бул жака түз жүрүп келе бересиздер. Ушул көчөнүн аягында сол тарапта, мына бул жакта сатыла турган жанагы жер участогубуз жайгашкан. Мына мал сарайды көрүп атасыздарбы? Ушунун эле мына тушунда болуп калат. Анан, туугандар, бул жер өтө сонун жер экен. Абасы таза, тынч, кадимкидей шамал жүгүрүп турат. Анан панорамный жер, туугандар. Мына бул жерден Кыргыз Чек, Фуркат, Ош шаары, бүт баардыгы көрүнүп турат. Кийин келгениңиздерде бул жер көпчүлүгүңүздөргө эле жагат. Анан эң негизгиси, бул жер, мен турган жер шаарга карайт, туугандар, келечеги бар жер. Түз жүрүп, бир көчө менен эле, эч жака бурулбай түз жүрүп келгениңиздерде, ушул мал сарайдын эле бет маңдайында сатыла турган жер участогубуз жайгашкан. Азыр колдон келишинче маалымат алып бергенге аракет кылам. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, а баасы болсо видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Албетте эле, өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Анан, туугандар, мына мен турган жер бул көчө болот. Ушул көчөнүн эле боюнда сатыла турган жер участогубуз жайгашкан. Анан, албетте эле, ээсине кийин чаласыздар, келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер дегендей. Эң негизгиси, бул жер участок тегиз экен. Мынакей, ушул жер участок, туугандар. Мына жагы туурасы болуп калат, узун болуп калат, 25 метр, туугандар. О дөңсөгө чейин 25 метр. Анан мына дөңсөнүн ар жагы көчө болот экен. Кийин воротаны ошол жака жасатып алсаңыздар болот. Көчө жак болсо 20 метр, туугандар, туурасы 20га 25, 5 соток. Мына жери тегиз, туугандар. Мына бул тарапта, мына бул тарапта, мына сол капталыңыздарда, бүт баардыгында үйлөр салынган, адамдар кадимкидей жашайт. Сонун жер экен, туугандар. О Кыргыз Чек, Фуркат, Ош шаары, бүт баардыгы мына жактан көрүнүп турат экен, туугандар. Анан условияларына келе турган болсок, свет бар, таза суу деле бар. Себеп дегенде, бул жерде мындай шаарга караган жер экен, суу, свет бар, туугандар. Кийин келгениңиздерде көрөсүздөр. Анан ал жакта канал деле бар экен. Азыр ээси мага түшүндүрүп берди. Каналдан сырткары деле бул жерге таза суу келген экен, туугандар. Анан кызыл китеби бар, документтери так. Ээсине срочно акча керек болуп атыптыр, туугандар, шартка байланыштуу. Айла жоктон кайра сатыкка коюптур. Өзүңүздөр билесиздер, жер саткан адам утулат, туугандар. Себеп дегенде, жердин баасы жылдан жылга кымбаттап атат. Андыктан ала турган болсоңуздар, азыр утасыздар, туугандар. Жылдан жылга жылына 200, 250 миңден чекте баалар кошулуп атат, көтөрүлүп атат, өзүңүздөр билесиздер. Андыктан ала турган болсоңуздар, эч өкүнбөйсүздөр. Эң негизгиси, шаарга карайт экен. А бул жагы болсо чек бар. Нары жака өтө турган болсоңуздар, ал жагы кең сай болуп калат уже. Ушундай. Эми баарыңыздарды кызыктырган ушул 5 соток жер участоктун баасын айтайын. Фактически андан деле көп чыгып калат экен, о дөңсөгө чейин болуп калат. Жери тегиз, мындай тегиз деген эмес экен, негизи эле өзү тегиз экен эле, алганда элечи өзү ушундай тегиз жер экен да. Анан баасын айтайын. Баасы болсо, так, 1 300 000 сомго бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, дагы түшүрүп беребиз деп атат ээси. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, толук маалымат алыңыздар. Жакшы кеми болот экен, колдон чыгарбаңыздар, туугандар.